Баатыры, кыргыз эл жазуучусу Төлөгөн Касымбековдун чыгармачылыгы жөнүндө айта берсе, сөз түгөнбөйт. Чеберчилигине суктанып бүтпөйбүз. Анын тарыхый романдары «Сынган кылыч» менен «Келгел» бара бара политология илимине ооп, мамлекеттүүлүк жана мамлекеттик институттар жөнүндө трактат болуп бара жатат. Төлөгөн Касымбеков легендарлуу парламентте депутат болду. Көз каранды эместиктин алгачкы жылдарында жаңыдан калыптанып бара жаткан өлкөнүн туусу, герби жана конституциясы жөнүндө терең ойлорун айтып, мамлекеттик иштерге аралашты. Жазуучу Төлөгөн Касымбеков салабаттуу депутат болгон. Анын турмуштук тажрыйбасы, бул өтүмүштөргө болгон акылман көз карашы далай далай кырлы бычак кырдаалдарды жумшарткан. Мына ушул парламенттик тынымсыз иштерге, депутаттыктан кийинки коомдук иштерге алаксып жүргөн кезде бир капталы бошоду. Мындай болуп кетет деген ой келген эмес эле ага. Жеке турмушунда да залкар жазуучу далай далай таасирлүү, өрнөктүү өмүр тартибинде жүргөн. Жаш кезинде баш кошуп, алты баланы төрөп тарбиялаган байбичеси узакка созулган оорудан кийин каза болуп, жазуучуну убайга салган. Балдары үйлөнүп жайланып, көңүлү ток болгон менен, ар жалгыздык башта болгонун жазуучу эч кимге сырын айтпай тунуп өткөргөндүгүн ар ким эле биле бербес. Пайгамбар жашынан небак өткөн жазуучу бара бара жалгыздыктын жанына батканын жана адамга айтпаганы менен өңдөн азып, өзөгү өрттөнүп жүрдү. Кудайга шүгүр, уул келиндери, кыз күйөө неберелери көзүн карап турат. Кайда барба, өзү төрдө отуруп сый көрөт. Бирок жанына күйгөн аял заты болбой, жашоо өткөрүш кыйындап баратты. Анын үстүнө балдардын базары кызуу жүрүп жатканда улгайып бара жаткан адамдын көңүл түпкүрү көрүнбөй калышы деле ыктымал. Байбичесинин ашынан кийин «Үйлөнүп ал» деген кеп кеңеш шибегедей сайып, жооп бергенине жооп берип, калганына сыртын салып жүргөн төкөм ошентип аздап жоошуй баштады да. Ар нерсени убакыт чечет тура. Бүгүн биз сиздерге залкар жазуучу, кыргыз эл баатыры Төлөгөн Касымбековдун, эли урматтап Төкөм деген улуттун сыймыктуу уулунун кийинки өмүрлүк жары Элмира Касымбекованын маегин кең кесири түрүндө сунуш кылабыз. Төлөгөн Касымбеков мыкты жазуучу гана эмес, терең философ болгондугунун, анын улут салты менен наркын алып жүргөн терең инсан экендигин эске салган бул маек сиздерди көңүл кош калтырбайт деп ишенебиз. Анда эмесе, сөз башынан болсун. Мен сизди мындай улуу жазуучу Төлөгөн Касымбековдун жубайы деп билем. Мурда ал кишинин жубайы эле деп билсем, андан кийин өзүңүздү бир коомдук ишмер катары, сөзмөр катары, өзүңүздүн бир көз карашыңыз бар, өзүнчө бир инсан катары билип, мен ушундай адам төкөмө ушунча жубай болгон турбайбы деп ойлоп, ичимен мындай сыйлап, ыраазы болуп жүрдүм. Жашыңыз кичүү болсо да, жашыңыз улуу болуп, төкөмдүн кадыр баркы эл төкөмдүн көзү өткөнүнө канча убакыт болуп кетти, эл дагы эле алаканына салып сыйлап, улуу кишинин байбичеси деп төргө өткөзүп, жакшы сый урматта жүрөсүз. Анан ушул маселе мурда айтылды беле, айтылган жок беле, эсимде жок. Бирок, Элмира, ушул улуу залкар жазуучу Төлөгөн Касымбековго кандайча жолугуп калдыңыздар? Сиздердин биринчи жолугушуу, андан кийинки күндөр кандай болду? Бул эми Кудайдын буйругу экен. Баягы кыргызда айтат да, нике кайып, насип кайып деген. Ошол эми биздики нике кайып деген нерсе жолукту да. Мен үч уктасам, түшүмө кирбеген нерсе. А кишиники деле. Анан кийин бул кишинин байбичеси каза болот. Ариетин кылып, баягы жылдык ашы, аркы бери жагы өтүп, баары жыйынтыкталгандан кийин, анан бул кишинин балдары өздөрүнчө, алты баласы бар да баягы, бир кызы, беш эркеги, анан атама бирөөнү табышыбыз керек дешет экен. Анан үй бүлөлүк, мен кийин уккандан кийин да, көнүшкөндөн кийин, анан кийин балдар айтат экен, атама 40тын ичиндеги келин керек деп. Анан кээ бир баласы айтат экен, 60та, 60 бирдеңке жашта бир тайэжеси бар экен Таш Көмүрдө, ошол эле апамдын эжеси, ортончу эжеси, ошону алып берелик. Ошондо төкөм канчада экен? Кемпири өлгөн маалда бир 65, 66ларда. Анан кийин ошентип өздөрүнчө күтүң күтүң болушат. Анан тайэжесине сунушташат, өздөрү айта албай, туугандарынан, ар жак бери жак аксакалдардан. Анаркул деген Кара Көлдө бир жак алысыраак туугандар бар эле, ошол кишиден айттырышат. Айттырса, жок. Анын да беш баласы бар. Мен эми ошолордун ортосунда дагы калгым келбейт деп, ал кайнэжесинен отказ кылат экен да. Жолдугу боюнча кайнэже, бирок кичүү да. Анан андан отказ кылып коет экен. Ал номер уже өтпөй калат экен да. Андан кийин анан көп сунуштар болот экен. Анан ошентип жүрүп баары эле балдар издешет. 40 жаштагы болсо, атама туура болот эле, ишине, чыгармачылыгына дешип. Анан Күмүшай деген, сиз деле билип калдыңыз болуш керек, фамилиясын унутуп атам, военный атасы. Күмүшай деген эже өмүр бою өкмөттө иштеген, Усубалиевдин кадры, 16 жашында келген, кийин каза болуп калды. Ал кочкордун кызы да. Анан ошо менен ким тааныш, Райхан улуу баласы. Анан ал кишиге бир чай ичип калып, мурун отдел культураны жетектечү экен да Райкан, ошондон тааныш болуп калат. Анан и кандай, аба жакшыбы, абабыз, бирөөнү баш байладыңарбы десе, анан жок, эжеке, сиз да ылайыктай жүрүңүзчү, ошо атама ушундай 40тын ичиндеги эмени туура көрүп атабыз деп сүйлөшүп, сөз арасында кете берет экен. Анан кийин мен ал кезде 35 жаштамын, жок, 34 жаштамын мен. Анан ошентип дагы бир убакытта да бир жакшылык да, бир мероприятияда жолугуп калса, ай, эмне болду, таптыңарбы десе, жок, ай, менде бирөө бар, ал бир жез кемпир мени айтат экен да. Баягы Күмүш ай, ал 80деги эле кемпирдей, ушул агайга, абама ушул туура келет. Бир болсо. Дейт. Анан аныңыз канча жашта? Ал деген 34 жашта. Анан атама айтып көрөйүн. Анан атасы менен отуруп чай ичип отуруп, ата, сизге мен бир кызы бар бир келинди туура көрүп атам, ушуну кандай дейсиз десе, анан канча жашта экен дептир десе, 34 десе, чыгып кет, чык, чык, мени мазактабай чыгып кет дептир. Баягы киши сөзгө келбей коюптур. Анан ай, Күмүш ай эже, болбой калды, баягы атам уже уккан да жок аны, өтө жаш, ал жиндулактай секирген 34төгү кишини мен эмне кылам, мага туура келбейт дептир. Анан ошо боюнча жыл өтөт, ай өтөт. Анан кийин Надя деген бир орус эле аял карап калат бул кишини. Ичсе ичсе, ичпесе жок, келиндерге деле баргысы келбейт. Кыз өзүнчө турмуш, ар кимдин эшигин какпайт. Анда ал кезде гостиницасы бар эле, анын бир бурчунда бир бөлмөдө эле ошо Надя тамак берсе ичип, кийинөгүн жууп, бир эле Надя деген чоң бир орус аял бар болчу. Кийин деле ошол жардам кылып жүрдү бизге, кийин Россияга кетип калды. Ал ошол Надянын эле колунда эле жашоо өткөрүп калат бул киши. Анан театр, Кыргыз драма театрынын алдындагы тиги эмеге, босиге барып, босо ичип, кымыз ичип, шахмат ойноп эле ушундай күн өткөрүп калат экен да, өзүнүн айтуусунда да, ал кийин көнүшкөндөн кийин. Анан кийин бир күнү, анан кийин Райхан айтат экен, ата, баягы эле эпизод, но бирок аны өзгөртөт экен. Байкап көрбөйсүзбү, көрүп көрбөйсүзбү, 40 жаштагы бир кыз бар, бир келин десе, токтоп калат экен. Анда мен 40 эмес эле, 35 жашта болуп калам да. Анан кийин ошентсе, тиги киши секирбейт экен, чыгып кет дебейт экен. Анан кийин көрөлүк деп, анан айтыптыр ушундай Күмүш ай эже ушундай десе, анда ай, Күмүш ай тапса, ал кыйын, ал жөндү сунуштабайт. Анан Күмүш айга өзү чыгат. Ай, Күмүш ай десе, ооба, мен жөнүндө айтат, атасы бар, энеси бар, Жумгалдын Саяк уруусунан, анан аны чоң ата, чоң энеси баккан, ал деген мастен кемпир, баягы көчөтмө сөз менен да, ал укмуш, ал 80дей кемпирди эле жашартып койгондой болбосо, ушундай, мен билем анын эмесинен бери, жеринен бери, ушул сизге, Төлөгөн аба, ушу сизге ушул гана туура келет, көрүп көрүңүз, бир кызы менен. Мурун а эмне болуптур биринчи турмушу дептир. Биринчи турмушунан бул киши өтө катуу ооруп, жылдап больницада жатып, анан кичинекей кызы менен калып калат. Ал турмуш куруп кетет. Мен жылдап больницада жаткан учурум болгон да, бир мезгил болгон. Анан кийин ошону менен анан бул киши ойлонуп, баягын угуп туруп, анан айткан экен: «Эми адресин бер, мен аны көрбөй туруп, ал кызды, мен ата энесин көрөйүн», — дейт. Анан ата телефон эме, адрести берет. Ал кезде мен Госдепартамент кыргыз почтасы деп Минтранска караган, мен ошол жерде иштейм, пенсия, пособие боюнча ошол жерде куратор болуп иштеп турган учурум. Мен 8ден 5ке чейин иштейм, 6дан баштап түнкү 10-11ге чейин пол жууйм. Имарат үч этаждуу, үч этаждын полун жууйм. Зыңкыйып күндүз отурам, элдин баары кетсин деп күтөм. Мына, чындык сөз да бул. Анан кийин кечинде эл кеткенде баягы спортивныйды кийип алып, ар бир бөлмөгө кирип, мусорларын канарга салып туруп, анан кийин ушинтип алып, анан кийин кечинде келем. Эртең жумушка билинбей туруп калам, себеби пол жуугандын акчасы менин зарплатаман көбүрөөк да. Эки жумушта иштейм да. Мен ушул кишиге чыкканча эки жумуш иштеп келдим. Анан кээ бирөө: «А биз билебиз да, баягы Элмира Касымбековго чыкты», — деп көп бир айран таң калышты. Ушундай болот экен да ошол. Анан ошентип бул мен жокто, анан менин эме үйүмө барат. А менин үйүмдө биз көп бир тууган болгонбуз. Анан ал кезде ата энем бар, апам катуу ооруп, кайра кайра ошоно байланыштуу күзүндө келип бул жакта болушат, анан жаз чыкканда Жумгалга кетишет. Апама карап атам отурат жанында. Ушул балдарымдын ар кайсы тууганын эшигин сагалатпайын деп, бизге Лермонтова Жибек жолунда үй алып берип койгон. Ошол үйдө биз топурашып, ушундай ынтымактуу оокат кылабыз. Анан ошону менен баягы киши барат, Райханды күйөө жолдош кылып, кыргызча айтканда, эми күлдүрүп айтканда, күйөө жолдошу. Жанына алып алат. Өзүнүн улуу баласы. Анан баягы экөө бүт жүрүп барып келели. Биринчи Райхан ата энесин байкайлык, эгер алар чалпуу адамдар болсо, акырын эле жылып кетелик, мен башка эмем жок деп, экөө ушинтип ата бала сырдашып, ошентелик, ата, макул, ата деп. Анан кийин айтат: «Мүмкүн алар жакшы адам болуп, көңүлгө отуруп калса, кандай кылабыз?» — дейт экен. Анан дегенде эми эмне бар, эмне жок, тиги киши эми кемеңгер, кыйын киши да. Анан айтат: «Сен Кой Ташка бар, дачага. Кой Ташта жана кементай эмелери толуп турат, тиги тебетейлер. Бир тебетей, бир кементай алып келчи келинден», — десе, келин жок болот деп, ачкыч жок. «Ай», — деп, анан жүрү деп, анан экөө барып, Кыялга барып, анан кементай, анан бир тебетейди алып алышып, анан барышат. Аны мынтип айтат тиги киши: «Сен сразу алып түшпө, биринчи барып отуралык, байкайлык. Көңүлүбүзгө ынанып туура келсе, мен сага ишарат берем, сен ошондо алып кел, анан таанышканыбыз үчүн», — деп жабуу жабалы баягы кишиге дейт. Ата бала бара электе сүйлөшкөн сөз да бул. Менин адресимди Күмүшай берип атат да, а мен билбейм, абсолютно тааныша элекмин, үч уктасам түшүмдө жок. Анткени алардын эмеси жагабы, жакпайбы, мен кай жердин кызымын, ошого тиги киши тарыхына, уругуна, тукумуна көңүл буруп атат да. Анан кийин баягы жерден эшикти, дарбазаны такылдатат Касымбеков. Анан тыкылдатса, атам ачат. Үйдө күндүз киши жок да, атам менен эле апам да. Апам мынтип акырын басат после операционный. Анан атам чыгып, анан эшикти ачса эле, учурашып туруп эле шуу эле өтүп кетет экен. Анан баягы киши мынтип карап, анан Райхан машинаны жаап түшкөндө: «Ай, бала, мен да атам өктөм, ушундай китеп окуган, карапайым колхоздун киши менен абдан мындай эме киши эле. Анан могу эки кишини мен билем, бирок биле албай турам ай деп эле бир караганда ошентип туруп, а билесиз, билесиз, а мен билип турам, бирок биле албай эле турам деп кайра ошентип кайрылып, тиги киши шуу эле өтүп кетиптир да ары көздө. Анан ал деген Төлөгөн Касымбек десе, вот мен ошо билдим, бул Төлөгөн Касымбек менин короомдо эмне кылып жүрөт дептир баягы. Ушундай келип калды. Сиз аксакал Токтакун аксакал эмессизби десе, ооба, мен десе, а анда ушу сизге келатат десе, деп баягы киши шарт эле эметет, гадать этет баягы келген. Анткени себеби ал чоң үй, чоң үйдөн өтүп барып, анан времянка бар, квартирант бар болчу да. Анан ошол квартиранттардын кишисиби, кандай деп бир аз кичине токтоп калган, ошондон болгон да. Анан анткени ал киши жол берген себеби бир эле мен эмес, бойдок кыз, эң 40 жаштагы эжем бар, как раз анын төрт баласы менен күйөөсү өлгөн да. Анан жуучу көп келген, бул киши көнүп калган. Мага да өтө көп келген. Дагы бир сиңдим бар эле, биз үч кыз бар болчубуз. Анан ошо кыздарын колун сураган өтө көп болгон. Анан көңүлүнө жакканын атам чечип берчү, болбосо жакпай, анан ага бергенден көрчү бойдок өткөн жакшы, курсагын тойбогон жакшы, сөз укпаган жерге эмне деген киши болчу. Анан баягы уже билет да, значит, ал кишиге бирөө акча сурап же карыз сурап келбейт, кыз сурап келерин түшүнөт да ал киши. Анан келгиле де, анан үйгө кирийт. Үйгө киргенде эле, анан киргенде эле кыргыз бөлмө, анан кийин орус бөлмө кылып коебуз го эми азыркыча, шер эле баягы кыргыз бөлмөгө кирийт. Көлдөлөң салып, төшөк салып, анан мындай стол салып коюп эле. Анан кийин аны мунун баарын кийин көнүшкөндөн кийин тиги киши айтып берип атат мага. Анан барып эле балпайып эле балам экөөбүз эле отурдук деп. Анан таанышып, мынтип кичине мындай аксакал, келдик биз сизге дегенде эле, баягы аксакал дейт, менин эмне маселе, эмнеге келгениме көңүл бурган жок дейт, шар эле сынган кылычтан баштады дейт. Себеби ал киши көмкөрөсүнөн түшүп алып китеп окуган киши болчу. Мынтип отуруп жатып көмкөрөсүнөн түшүп алып окуган киши эле да. Баягы сынган кылычты автор менен окурман уже жиликтеп устакандайт экен да. Тиги кишини уже эмне себептен келгенге жол берген эмес. Анан баягы ортодон бир 3 саат өттү дейт. Ал киши сурай берди, жооп бере бердим. Баягы мен отурдум дейт, тиги жерде кресло дейт, креслодо келип тиги байбиче ушундай зымпыйып келип, бутунан үн чыкпай келип отурат дейт. Кайра жылып, акыры үн чыгарбай чыгып кетет дейт. Мен аны кара очкинин ичинде байкоо жүргүзүп, баарын жооп деле берип атам, биякты да карап отурам дейт. Мен жооп бергенче дүр дүйнө тамакка толуп калды дейт, баягы дасторкон дейт. Куда тоскондой кылып улам алып кел, анан чай берип коет. Анда мында бир жаш келин дейт, боюнда бар бир келин. Анан ошо келин чайын бир эки ууртап тим болом дейт. Анан отура бердик да сүйлөшүп. Анан баягы жиликтеп бүтө жаздап калганда, баягы аксакал кемпирин бир карады дейт. Мынтип кемпирин караганда эле баягы кемпир жылмайып эле ушундай көзү менен ишарат кылды дейт: абышка, эми мейманга, конокко сөз бер, токтотсоңуз болбойбу деген көз менен ушундай жылмайып туруп эле баягы ишарат берип койду дейт. Мен тигинин токтот дегенин көзүнөн окудум дейт. Шарт кыйын чал экен дейт, баягы шарт кемпиринин эмесин байкады дейт. Анан келиңиз эми, мейманым, келгениңизге жол болсун деп кыпкыргызча айтып салды дейт. Ушул жерден мен жарылып кеттим дейт. Эчтеке эметпей туруп, ошо келгениңизге жол болсун дегенде эле, ой, бул саяк кеп билген, сөз төркүнүн түшүнгөн саяк турбайбы деп, ошол жерге жып эле дей түштүм дейт. Көңүлүмө ынана калды дейт. Анан. Жакшы сүйлөшүп, жанагынча эметкенден кийин, анан эми мага кетти дейт сөз. Анан эми: «Аксакал, сизде кыз бар экен, анан биз кыз сурап келдик», — дейт. Десе, жанында отурган: «Бул менин балам, эң улуу балам», — деп тааныштырат да. Десе эле, ал менин атам өзүн эмес, өзүнү сурап келе атат дебей, жанындагы балага сурап келип атат деп түшүнүптүр баягы атам. Мына, кызык окуя болгон, чындык мына. Эми ошол жерден менин ата энем да кайтыш болуп кетти эрте эле. Атам уже 2 эле жыл болду, апам эртерээк кетип калды. Нурайхан бар, мен бар дегендей. Болгон чындык ушул. Анан ошону менен чочуп кеттим дейт. Атам уже ыктады дейт, тигил баланы көздөйчү. «Уулуңуз канча жашта?» деп эле баягы сөз агымы, төркүнү башкага бурулуп атканда, «Кой эми», — деп, анан аксакал: «Эми мен өзүмө сурап келдим», — дегенде эле бир карады дейт монтип. Анан карап туруп: «Сиздин 40 жаштагы кызыңыз бар экен, анан биз ошого келдик», — десе, 40 жаштагы кызы төрт балалуу да. Анан атам баягы пауза кармап калат да: «Төрт баласы менен кандай адам ала алат?» Анан баягы ой токтоп калат да. Анан «Бир кызы бар, 40 жаштагы кызыңыз бар экен», — дейт экен. Тиги Райхан биягынан чыга калып: «Бир кызы бар, бир кызы бар, баягы калпым чыгып калбасын деп, 35 дебейбес экен деп, ушул жерден кармалдым», — деп, тиги ошентип эткен да. Анан жок, атам дагы айтпайт экен, тиги киши деле ары кетпейт экен. Ошол жерге келип эле: «Ооба, бир кызы бар, кызым бар, ооба», — деп эле баш ийкеп эле токтойт экен дагы. Ошол боюнча менин атам ындыны өчүп, ушундай сөзгө келбей эле баягы токтоп калат экен. Анан бул эми Касымбековдун айтып берүүсү, мен ортодо жокмун да. Атама дагы эмне деп бара албайм, апам улам чыгып, улам кирип. Ал аксакал ошону айтат да мага ыраазы болуп. Аксакал бир кемпир менен акылдашып, «Ай, кемпир», — деп өктөм сүйлөп, бир ушунусун көрсөткөн жок. Тиги кемпир дагы абышка токтот, абышка тиги бу эми менчи деп, бир сөздү буруп бусуп калганы акырын жаап чыгып, буттун башы менен ушинтип ошончо убакыт отурганда бир кемпиринин бир үнү көтөрүлбөй койду дейт, чыкпай койду дейт. «Алгыла» деп да, «Алсаңар чайдан» деп коет дейт. Бир эки мерте тамакка карасаңар, и башка сөз жок. Карап туруп, анан могул жатындан эркек чыкса дагы, кыз чыкса дагы, жаман адам чыкпайт деп, энеңди карап туруп, анан мен ошол жерден өзүмө өзүм эме кылдым деп. Мына мени көрбөй туруп, апамды карап туруп, анан жыйынтыкка келген экен да. Анан ошол боюнча баягы атаңдын ындын өчүп, баягы 3 саат сүйлөгөн адамды өчүрүп алдым дейт. Бир өйдө сөз чыкпай койду дейт. Мен сүйлөй бердим, баягы 3 сааттык сөз мага өттү дейт. Айта бердим, айта бердим, баш көтөрбөйт дейт баягы киши. Кыясы мага кызын бербегендей баштанып келатат дейт. Мен: «Жок, бунун кызын алам мен, себеби бир кызы бар келин экен, жашы туура келип атат 40та өзүнө өзү. Анан энеси кандай аял, үй бүлөдө ынтымак бар экен, үй бүлөдө бул киши кожоюн экен. Себеби бул кишинин башын аттап кемпири минткен жок, бул үйдү эркек башкарат экен. Мен ошонун баарын изучать эттим», — дейт. Тазалыкты, дасторкондун улам келип атканы, күтүлбөгөн конок келсе, ысык куурдагын коюп, ысык буларын коюп, баарын ушундай ушинтип салгандан камдуу экен, бул казан аштуу, бул эме мейман тосуп жүргөн үй бүлө экенин байкап эле отуруп туруп, мен муну албасам болбойт, мен ушуну алуум керек. Деп, анан кийин бир убакта баягы дасторкон, үстөл бар да мындай, анан анын астынан анан Райканды мынтип карадым дейт. Райкан экөөбүз төптешип туруп, анан Райкандан суроо бердим деген берет экен да. «Кандай эми, Райкан, сен кандай дейсиң сага?» деп, баягы көзү менен дегенде, Райкан шарт түшүнөт туруп, анан үстөлдүн астынан мынтип коюптур Райкан: «Үй бүлө энеси», — деп. Мынтип үстөлдүн астынан Райкан бармагын көрсөткөндө, баягы жерде мен дагы минттим дейт, чтоб бул үй бүлө жакты мага, мен ушуга токтолом дегенди. Үстөлдүн астынан экөөбүз анын оюн сурадым дейт, пикирин. Мен өз пикиримди билдирдим дейт. Балам болсо угуп эле отурат дейт, эч бир кошулган жок дейт. Балам ушинтип «Атам өзү чечсин» деп, ал угуп турат дейт. Баягы аксакалдан ындын жок сөз чыкпайт дейт. Анан баягы сөзүм түгөнүп баратат дейт. Анан мен: «Кой, бул киши көгөрдү, жок, мен Сынган кылычты жазсам, мен Курманжанды жазсам, өзүмө өзүм, — дейт, — Төлөгөн Төлөгөн болбой калбаймынбы? Жок, мен муну алам, мен бул Саяктын кызын алып кетем, алам мен», — деп. Анан ушинтип туруп, анан кийин баягы Курманжандан баштадым дейт. Калбай калды дейт сөзүм. Тиги киши ийикпей койду дейт, бир сөзүмө дебей койду дейт. Ушинтип эле сурун тартып эле отуруп койду дейт. Анан Курманжандан баштап: «Аксакал», — деп кайрылдым дейт. Атамдан улуу, атам ошол кезде 63, 64 жашта, бул киши 69 жашта. Анан «Аксакал» деп кайрылат. Бул кайсы жыл эле? Бул 2001-жыл, ноябрь айы, ноябрдын башы, где-то 10-, ушундай ноябрь, 11-ноябрлар. Анан ошону менен баягы киши Курманжан жөнүндө: «Мен Курманжанды жазганмын, аксакал, мен сиздин кызыңызды көпкөндүк үчүн алып аткан, сурап аткан жерим жок», — деп айттым дейт. «Мен ал мезгилден өткөнмүн, акчага көпкөндөн да сурап аткан жерим жок, кухарка үчүн дагы алып аткан жерим жок мен сиздин кызыңызды», — деп, үч маселени ушундай койдум дейт. «Тек гана сиздин кызыңызды мен советник, мен жазуучумун, ушу мага чогуу кызмат кылып, ушинткенге аялдыкка дебей, баягыны жумшартып, жумшарсам да, баягы киши жумшарбайт дейт, ушундай отуруп койду дейт. Баягы бапылдап айтып, сүйлөшүп, жарпылдап аткан кишини жоготуп алдым дейт. Ушинтип эле, монтип эле стойка кармап калды дейт. Эми кантем бул кишини, кандай Курманжанды айтсам да жибебейт деп, анан бир убакта баягы ишарат кылам деп сүйлөшкөн сези бар да ортодо. Райкан менен. Райкан экөөнүн ишарат кылам, анан сен алып кел деп. Ишарат кылбай эле: «Райкан, биз дагы тааныш үчүн куркул келген жокпуз, Райкан, барчы», — деп үн чыгарып айттым дейт. Балам желпилдеген, менин жеңил балам тим эле ок аткандай эле ыргып, секирип эле эшикке чыкты дейт. Чыккандан киргени бат болду дейт баламдын. Келип эле балам анан шарт эле баягы кишиге кементайды жаап, тиги тебетейди кийгизип, суусарды. Анан бул жерге бир 1000 доллар салып алгам дейт. Анан ошону чыгарып, анан тиги кишинин жанына анан мынтип коет экен. «Бул эмне?» — деди дейт баягы. Мен конвертти жылдырганда тебетей чапанга чыккан жок дейт. Анан андан кийин, анан үчүнчү этапта анан тиги конвертти жанына койсом, «Бул эмне?» — деди дейт. Анан ошенткенде: «Аксакал, жөн гана, тек гана таанышуу иретиндеги эле белек», — деп айттым дейт. Ошентсем, аксакал ошол экени колунун сырты менен минтип койду дейт. Баса калып алган жок дейт, колунун сырты менен «Сенин» деп мындай ушундай эметти дейт. Сразу мындай эмеге кабыл алган жок дейт, билип эле турам дейт. Анан ошентип отуруп. Бир үн каткан жок дейт. Мен айта бердим дейт. Анан аксакал акырында жыйынтыктоочу сөзгө келдим дейт. Эми мен эме кылдым дейт да, мен албасам болбойт, алам деген сөздү айтпай, аксакал эми сөзүмдүн акырында ак батаңызды гана бербесеңиз болбойт деп айттым дейт. Баягы аксакалдап келип такап койдум дейт. Анан кыйын, баягы окуган кыйын киши экен дейт. Бир монтип карап туруп, анан монтип колун көтөрүп туруп, баягы бир кың дебей, баягы кемпирин карап: «Я, кемпир, биякты кандай? Жүрчү, эшикке чыгып бир кеңешип келелик, сенин оюң кандай?» Анан деп эчтеке, кемпирин караган да жок дейт. Монтип мени карап туруп, монтип туруп, анан колун көтөрүп, бул бата кылып чыгып кетти экен атабы деп колумду көтөрдүм дейт. Анда десем, эми сиздей адам келип сурап турса, эми бакыт баш баксын, жолуңар ачылсын деп эле мынтип бата кылып койду дейт. Эчтеке сөз айтпай, шарт эле тиги макулдугун алгандан кийин эле мен: бул киши айнып кетиши ыктымал, бул киши катуу экен, характерин изучать эттим дейт сразу эле. Анан аксакал ошондо жуманын башы экен, экинчи күнү экен да. Анан жуманын экинчи эле күнү, мен ушул жумадан калтырбайм, ушул жуманын бешинчи күнү алып кетем кызды дедим дейт чукул арада. Анан тип карады дейт. Ооба, эми мен эми бул келип жандап алып кетүү учурунан өттүм да, ошо бала чака келип кызды алып кетсин, сиздин кызыңызды мен жоолук салып, уйпалап албай, мен кундуздан тебетей кийгизип, жакшынакай жолу менен алам. Курманжанды жазган адаммын мен, Курманжандан ашса ашырам, бирок кем кылбайм. Аксакал, бир жуманын аягы, жуманын аягында алып кетем деп эми деп туруп шарт кеттик дейт. Анан мен жумуштан баягы полумду жууп, мынтип 11, 12де, 12ге жетпейм, анда троллейбустар саат 12ге чейин жүрөт, 10:30, 11ге келем да. Анан мен келдим иштен, келсем, атам эшикте ары бери басып турган экен. Андай болчу эмес эле, ойлонгондо ошентчу эле бул киши, ойлонгондо ушундай өзүнөн монтип сүйлөнүп монткендерин байкачубуз. Бул киши эмне ушу күбүрөнүп калган дечүбүз да, ал ошол адатына түшүп калыптыр. Тиги киши мени эшикти ачты: «Келдиңби, иштен келдиңби?» Билет, чтоб мен экинчи жумушумду иштеп келем. «Келчи, бери кел, чечин, кел». Анан: «Ой, эмне, мейман келдиби үйгө, эмне болду, дасторкон жазылып калыптыр», — деп. Анан келди, чечинип, мен шашпай келип отурсам, анан атам айтты отургузуп: «Эми», — деп атам отургузуп алып, анан апам экөө эле, бир бир тууган катышкан жок, эркек бир туугандар деле, атам эле чеччи да. Биздин үйдө атанын сөзү закон болчу, сталинский тартип болчу биздики. Анан ошондо: «Эми, кызым, — деди, — оору башыңдан көп өттү, мына энең экөөбүз да картайып калдык, экөөбүздүн көзүбүз бар, сага жардам болот. Ар бир тууган ар өзүнүн жолу менен. Сен канча убакыт өмүр сүрсөң да, бир жакшы адам менен жакшы сөз угуп өмүр сүрчү», — деди атам. Мына ушинтип кайрылды мага. Жуучу келген турбайбы деп түшүндүм. Анан айтты: «Ушундай жашта Төлөн Касымбековду анан өйдө караган жокмун, ыйлай эле бердим. Бизде ошондой тартип тарбияланганбыз, атаны өйдө карап сүйлөп, атанын сөзүн каңк деп мынтип мындай болгон эмес. Мына ошол 2001-жылы, ошондо мен 34 жаштамын, 35 жаштамын. Анан ошондо ыйлай бердим. Атам сүйлөп бүткөнчө ушинтип карап эле, мынтип мурдумду арчып коюп эле, ыйлап эле отура бердим. Атам эшикке чыгып кетти. Анан аркы спальныйга кирип, анан апам менен, анан жеңедечимин да, себеби чоң апа, чоң ата бактан. «Ай, жеңе, эмне болот?» — десем, «Болбойт, артка жол жок, атаң макул болуп койду». дейт. Көрдүңүзбү, кайсы мурунку бир учурдагыны, 2001-жылы деле ушундай үй бүлөдө экенбиз да, көрсө биз. Анан кийин болбойт, макулдашып койду деди. Анан макул анда дедим. Анан ошону менен эртеси эле күнү бир баланы жөнөттү. Ошол кезде шампан комбинатынын главный бухгалтери эле бир жигит, ошо аксылык. Анан ошондон 2000 доллар бериптир Касымбеков буга, өзүнө кийим кылсын. Эми алардын салты боюнча баягы баштан аяк көтөрүп келип, ушундай ушундай кылат го. Мен эми ага ошентип жүрөмбү? Баштан аяк баш кийим алсын, башына обязательно кийим алсын, мен жоолук салбайм, баш кийим алсын деп, тебетей алсын деп ошенткен экен. Ошо керек жарагымды кылдым. Анан киши жөнөттү, үч эле аялды жөнөттү. Эми бул наркты билген киши да. Анан ошо бир тайды союп, анан ошонун кешигин кылып, ошентип туруп жөнөтүп ийген экен. Анан ошону менен мен кеттим. Тияка баргандан кийин тиги кишини көрө элекмин. Ошол кишини карайын деп монтип карай албайм. Жаныма келип диванга отургузду. Буга чейин эле карайм, монтип башын көтөрө албайм. Мына көрдүңүзбү, кандай бул эми улуу адам, жаш өзгөчөлүгү да 35 жашта. Анан колу ушундай нежный, апапак, мындай картаң болуп шалбырап калганды да сезе албайм да. Кол апапак. Өзүмдүн колумду карайм, анын колун карайм да, салыштырып. Мен карамын да, менин колуман анын колу ак. Анан мен өзүм колумду катып коем. Мындай кез жок. Пол жуусам десем, анан өзүмдүн колумду кайра катып коем да, баягы кишини деп карап. Мына ушундай учурум болду. Ошентип анан ал киши менен үн жок, сөз жок, экөөбүз бир эле үйдө калдык. Анан баягы кызым бар да, ошондо кызым 12 жашта. Анан кийин апама айттым да: «Ай, жеңе, мен кызымсыз жашай албайм, бул кандай болот?» десем: «Ай, кызым, сен биринчи көнүш, үйрө алыш, эми ушул жерде турасың го, акырындап анан кызыңды жаныңа алып аласың. Азыр атаң экөөбүз турабыз, үй турат, окуусуна». Биринчи ошондо бир бешинчи класс окуйт, төртүнчү беле, бешинчи. Анан окуусуна барып келе берет. Анан көнүшкөндөн кийин алып аласың, ага чейин ар аптада келип кетип деди. Анан ошентип анан кийин турмуш курдук да. Эми кызыгы, экөөбүз турмуш курдук. Эми мен бул жерде жашыруун эчтеке жок. Эми мен бул сөздү ар дайым айтып келем, мунун уяты жок эч кандай. Анан бул киши менен кандай жашоом өтөт эми, улуу адам кандай болот, менде деле бүдөмүк ой болот да. Ошентип анан кийин баягы спальныйга кирдим. Спальныйга кирсем, спальный турат. Спальныйда эки жана одинарный кишилик эмелер болот го, одеял, ошондой полутурка деп коебуз го, одинарный, ошондой экөө. Бирөөнө кирип эле жатып калдым. Эмне кылам, түндүн бир убагы болду. Анан жаттым. Тиги киши бир маалда келди. Көзүм илинип бараткан баягыны билип эле уктамыш болуп калдым. Ушу билдим, бирок уктамыш болуп. А киши спальнянын биянан өтүп, акырын өзүнүн журканына кирип, акырын жатып калгам да. Менин чачым узун кез, чачымды өрүп ары жак таштап коем. Баягы киши менин өрүлгөн чачым биягына келбейт, тиги учу жатат да тиякта. Ошону алып мынтип жыттады баягы киши. Ошол же бутун салбайт, же колун салбайт, ошол жаткан ушундай жатча киши, жаагын таянып жатча, жалкыз эме кырынан жатканда ошентип жатты. Ошол мен да козголбой койдум, а киши да козголгон жок. Анан бир убакта эле туруп эле. Ушинтип таң атып барататпы, билбейм. Бир убакыт өттү, анан ал киши туруп эле ваннага кирип кетти, жуунуп атат, душ принимать этти. Кокуй баягы ишин, процедураны эми ушундан кийин турбайбы деп дагы ойго түшүп, терезени карасам, караңгы. Кайра жатып алдым. Көрсө, бул киши багымдат намазын окуйт экен. Анан эле баягы душтан чыкты ошентип. Анан билип эле жатам, баягыдай эле кыймылдабай жатам. Бул киши эч мага эмеме тийишкен жок. Анан наркы бөлмөгө кирип кетти, эшик мынча калды ачык. Анан бир убакытта эле созолонуп эле үн чыгып эле, баягы намаз окулуп атып, «Абей» деп эле. Анан мен акырын ордуман козголуп, мага угулуп атабы, жанында мечит барбы же үйдүн ичинде деле. Анан мен акырын карасам, ушинтип кыбыланы карап алып, анан намаз окуп атат баягы киши. Анан үнүнүн уккулуктуулугу, обону, диапазону, бүт баягы эмесинин баары ушундай уккулук, отвратительный менен чыйылдак мыйылдак кыйылдак эмес, ушундай жагымдуу үн. Анан кайра эшикти чоң ачып коюп, угуп жатып калдым. Мен магдырап эле баягы эме окуп бүттү. Анан ошо менен эле ошо жагында жүрдү. Анан саат ошол тияк терезе жарык келип калды, баягы билинип турат, мен кыймылдаган жокмун. Анан шырт шырт деп эмени, эшикти бекитип туруп чыгып кетти. Анан билинди да, чтоб эшик бекилип кетти, үйдө эч ким жок. Шарт турдум, мен жуундум, эки жагын карадым, китепканасына кирдим, баарын карадым, баарын ушинтип ушинтип туруп, анан уйкум үзгүлтүк да, кайра кирип туруп, анан уктадым. Уктасам, ошондо бир 12ге келип чейин уктап коюптурмун. Тынч, эч ким жок, баягы переживание жок. Анан эшикти кылдырт кылдырт деп өзү ачып, анан кирди. Киргенде айтты: «Элмира, — деди, — тур, обед ичелик», — деди. Анан мен кайра жуунуп, ушинтип мен созолонуп, анан жерге келсем, эшик тыкылдады. Тиги киши басып барып ачты. «Консул» рестораны бар го, ошондон заказ кылып, анан дасторкон кылып тур ал киши. Анан экөөбүз, тиги бала минтип көтөрүп турат формасы менен, анан баягы дасторкондо экөөбүз жеп отурсак, менден сураган жок да мен жей турган тамакты. Анан европейский тамак, мен жей турган тамак эмес. Анан өзү жеп атат, жеп атат, жеп атат. «Эмне жебейсиң сен?» — деди. «А мен жебейм буларды», — дедим. Мен андай, мен диета менен тамак ичкен киши болчумун да. Анан: «А сен эмне жейсиң? Тигини эч нерсесин жебесең, сен эмне жеп жүргөн адамсың?» — деди. Анан мен диета менен жесем, «Берчи», — деп туруп, анан тамырымды мынтип кармады. Тамыр кармайт экен да бул киши. Кармаган «Тамырыңдын балкылдап сокпой эле, үсүлөйүн, үсүлөйүн деп анда мында согот бул тамырың», — деди. Ошондо менин кийген кийимимчи, детский размер кием, эмем, арыктыгым мындай, килограмм бир 30, 32 килограмм чыксам керек. Бир койдун этине да чыкпайм да, мындаймын, апарык. Анан көрсө, чындап эле баягы диета деп атып, анан тамырым кийин айтчу эле, араң араң табылбайт, эми үзүлүп бараткан кишидей болуп. Аңгычакта эле мени ноябрдын 21инде нике кыйып алып атпайбы, 2001-жылы. Мен муну ушу баса белгилеп эметейин, көпчүлүгү менин баламды эсептешет да. Мен ар дайым жашырбай, мактануу менен айтам да: бул улуу классик генийден буйрук экен, эми тукум алдым. 2001-жылы ноябрдын 21инде мени нике кыйып алды. Ошол боюнча баягы тамак гана ичебиз. Анан ошол мени колуман кармап, бетимен да өпкөн жок ушул киши. Маектешип гана чай ичип баштадык. Чай ичип, ошону менен декабрдын 26сы, эсептесеңиз, ноябрдын 21инде алды. Анан декабрдын 21инде өзүбүздүн толук кандуу үй бүлө болдук да, бир ай 3 күн дегенде. Ошондо бул кишинин 70 жылдык юбилейи болду. Мына мени алган, жанына отуруп, Раматылык эме Асанбек Ыстамов мени келип алып: «Утургунуң никелүү аялысың», — деди. Анан мен дагы, атамдын кыялы бар, Саяктын да бир бет чырк эткен кыялы бар. Ал киши: «Агай, сиз бул темага кийлигишпеңиз. Эй, төкө, мунуңуздун жүзү эме экен». Деп мен аркы үйгө кирип кеттим, катайттым да: «Сиз бул маселеге кийлигишпеңиз, биз өзүбүз чечебиз». Колум иштеп кетиптир. Мен атамдан: «Колуңду түшүр, колуңду түшүр», — дейт. Мен өзүм билбей калам, мынтип мынтип сүйлөп ийген, ошентип ийиптирмин. Аксакал кишиге колумду мынтип сүйлөп алыптырмын. Аны мен билген жокмун, туура эле сүйлөдүм деп кирип кеткем. Анан ал киши кеткенден кийин айтат, тиги ким айтты, Астамов: «Мен угуп эле турдум, арыраак басып кеттим. Бул сизге жакшылык көрсөтпөйт го, Саяктын жаманына туш келгенсиң го, төкө», — деди. Ан дегенде: «Жок», — деп гана койду. Ошондон ал киши кетти таарынып. Мени жанына отур, мен алып баруучу болом, сен жанына отурушуң керек деп эле күпүлдөп атат. Жаңы адам болсом, анан келе калып эле конверт чогултам, жолугушум керек деп селпейип барып эле тура калышым керекпи? Мен өз оюмду бербейм. А тигил киши айтат: «Сен кичине ал аксакал кишиге ушундай тайманбай туруп колуңуз, сиз өз ишиңизди кыла бериңиз деп туруп, колуңду тептеп эле басып кетип калсаң, ал кишиге өзүм да чочуп кеттим», — дейт. Созолонуп турат экен деп ойлоптур да. Урматтуу төкө, айтылуу акысы жергеси далай таланттарды, кыргызга кызматы сиңген азаматтарды жараткан куттуу жер. Ошондой эл журттун намысына жараган эр азамат катары коомчулугубуз бүгүндө сиздин 70 жылдык мааракеңизди кеңири белгилеп жаткан кез. Ушул кутман кураңыз менен мен да сизди чын ыкластан куттуктап, жашоодогу баардык жакшылыктарды каалап кетким келет. Өткөн замандын катаал идеологиялык чектөөлөрүнө карабай, сиз көз жаздымында калган, айтылбай, жазылбай калган тарыхтын маанилүү барактарын элге кайрып бердиңиз. Ушул эмгегиңиз жана эрдигиңиз сиздин жазуучулук зор жетишкендигиңиз деп эсептейм. Мезгил өтөт, доорлор алмашат, бирок сиздин залкар чыгармаларыңыз эч качан өз маанисин жоготпойт. «Сынган кылыч», «Кел-кел» сыяктуу тарыхый романдарыңыз чагылдырган көркөм дүйнө жана андагы кайталангыс образдар улут адабиятынын урунттуу табылгалары болуп саналат. Сиз ажарын ачкан көркөм сөз кудурети, кыргыз тилинин түгөнгүс байлыктары азыркы жана келечек муундар үчүн чыныгы алтын казына болоруна эч бир күмөн санабайм. Ошондуктан сизге эң биринчи каалаарым: узак өмүр сүрүп, ден соолугуңуз чың болсун. Сизге Теңирден илхам, шык жана чыгармачыл эргүү берсин. Бар болуңуз, урматтуу Төлөгөн ага! Кыргыз Республикасынын президенти Аскар Акаев. Урматтуу агайындар, мынабу залда отурган жаш муундар, көркөм адабиятыбыздын классиги, кыргыз тарыхый романынын баштоочусу жана ага негиз салган жападан жалгыз жазуучу Төлөгөн Касымбековдун 70 жылдык юбилейин кыргыз искусствосунун ак сарайында белгилеп жатканда азыраак ой жүгүртүүнү ылайык көрдүм. Төлөгөн Касымбеков жазуучу катары кыргыз элинин адабий майданына жаңы көркөм ачылыш, жаңы сөз менен келди. Туңгуч тарыхый романыбыз «Сынган кылычка» азыркы кезде тең келчү чыгарма жок. Жаңы сөз элдин калың катмарына алынып сиңе баштаган кезден тартып ал дароо эскирет, бирок ал эч качан өлбөйт. Жаңы сөз тез эскирет деген себебим, ал жаралып бүткөн соң өз бетинче жашай баштайт да, элдик кенчке, мураска айланат. Элдин кенчине айланган ыйык мурастын өмүрү узун, ал түбөлүктүү болот. Анан филармонияда Асанбек Стамп алып барып атат, мен эң артына барып отуруп алдым жалгыз өзүм. Буягымдагы буягымда сөз кылып атышат. Ай, бул киши аял алыптыр, жаш аял алыптыр. Ай, депутат болуп жүргөндө өзүнүн секретаршасы экен. Мен угуп атам, жалгыз отурам, яман. Бүт эле Касымбеков жөнүндө сөз кылып атышат. Мен угуп отурам, тааныбайт да. Анан жаш аял алыптыр. Бирөөсү айтып атат, жок, андай эмес экен. Бияк жактан бир аял айтып атат. Эме массажист экен. Анан массаж жасап жүрүп анан алыптыр. Өзүм угуп атам. Мен отура бердим. Ар ким токул, мен массаж дегенде билбейм. Бул кишинин депутат кезинде да эшик аттап билбейм. Баары эле туура эмес. Туура эмес, ал эмне, отура бердим, көрдүм, акырын кетип калдым. Ошондо 70 жылдыгына мен эметип үйгө келип, акырын эс алып жатып алдым. А киши коногун узатып, антип мынтип анан келди. 26-декабрь күн болчу ошол. Мына биздин үйлөнгөн күнүбүз ошол күн болду. Тим эле кыпкызыл болуп, помидор болуп, тиги коньякты сыйлачы. Бул киши коньяк, виски гана иччү. Бул аракты оозуна алчу эмес. Аракты ичсем оозума 3 күн оозумда ачуу болуп тура берет деп айтчу да. Мен жакшы көрөм деп кичине кичинеден иччү. Анан ошентип келип, мына ошондо анан жанагы балалуу болдук. Асылтайым кандай болду? Асылтайым бул эгиз болду. Мен боюмда болот, төрөйм деген ой үч уктасам түшүмө кирген жок да. Баягы оорум башталды. Анан апама, жеңеме айттым, ай, бул киши да мени жеткирип берет го силерге. Оорулуу кызың мага керек эмес деп. Менин баягы оорум башталды. Оказывается, менин боюмда болуп оорум башталып атат, а мен аны билбейм. Кускан да жокмун, кускан жокмун. Бирок ооруй бердим. А менде жалгыз бөйрөк. Анан төрөгөнгө мүмкүн эмес. Анан ошону менен анан эле доктурга барган жокмун. Оюма кеткен жок боюмда болот депчи. Ушундай жаш киши, эми жаш куракта болот деп ойлогон жокмун. Анан үйдө жатып калдым. Анан эме Райхан келди. Апче дешет мени. Апче, туруңуз деди. Мен ооруп турам дедим. Конок күндөгөн. Мен бара албайм. Анда биз күтөлүчү, сиз мүмкүн түшүп болгондон кийин жакшы болуп каласыз дейт. Ооруп эле атам, ооруп атам. Анан магазин кыдырабыз. Верона деген магазин ачылды. Акунбаевада азыр электротовар болуп калды кийин. Анан эле мени күтүп атат Райхан менен атасы. Магазинге барабыз. Мени магазин кызыктырган жок, жана элекетке түшүп турам. Анан айта албайм. Баягы ооруганды айта албай атам. Каягың ооруп десе, ичим деп коем калп эле. Ичим ооруган жок. Белим түшүп ооруп атат, белим. Белим ооруга баягы бөйрөгүм ооруп атат. Билип турам. Бирок тиги мени кайра жеткирип салат экен деген баягы жаман ойдо болуп атам да, мен баягы оорум чыгып атат деп ушинтип анан апчы жүрө берсеңиз деп эле баягы кайра эле эшигин тыкылдатып эле баягы Райхан келет, анан бара берейинчи деп анан кийинип алып чыктым. Үчөөбүз анан магазин кыдырдык. Анан Веронага бардык. Мен жашоодо андай алып соода кылып көргөн эмесмин да. Барсак эле 70 000ден эле өтүктү кармайт баягы женские сапоги. 70 000 сом, кайра 70 000. Мен андай өтүк кийген эмесмин. Анан жок, мага жакпайт дедим. Себеби мен ага бетим ачылып айта албай атам. Бул 70 000ге бир өтүк албайм мен. Мага бир 5 эле миңдин өтүгү жетет деген сөздү айта албай атам. Анан 5-6 миңдин өтүгүн кийчүмүн. А тиги 70 000 мен үчүн өтө кымбат да. Анан кийин мага жакпайт деп койдум. Кымбат дебегенге мен дагы кыйын болуп атам да. Кымбат, мен муну албайм деп айта албай атам. Райхан экөө турат. Тиги өтүктү кармаса 60 000, бул өтүк кармаса 70 000. Баягы 70 000дик өтүктү карап, анан тиги киши: «Элмира, карасаң, козунун ичи каракүл экен, итальянский, былпылдап карачы, пахта, пахта экен. Өтүктүчү кийип көрсөң бутуңа». Бутума кийсем, менин мына размерим, куп эле отурат, бирок акчасы 70 000. Анан: «Жок, мага жакпайт», — дедим. Десем, баягы киши чокчоюп кетти. 70 000 өтүгү жакпаса, бул кандай деди окшойт да. Райханчы деди: «Апче», — деди, — «баягы эмеде өтүп атат ары бери кыздар, баягы кымбат отдел экен, тиги итальянский. Анан могу жерде элдин бутунда барбы сизге жаккан өтүк?» — деди. «Эл кийип, моундай өтүк керек эле мага деп көрсөтсөңүз, эгер витринада могу 70 000диктер сизге жакпай атса, могу жерде бар, биз башка магазинден карайлык», — деди. Анан мынтип карап: «Жок, мага жаккан», — деп койдум. Анан ошо менен: «Анда айдачы», — деп, анан кайра баягы магазинден чыгып алып, анан Молодая гвардияда сол эме, тиги Золушка беле? Золушка. Золушка деген магазинге келдик. Аякта деле ошондой өтүктөр, 60 000, 70 000ден өтүктөр. Анан аны да жакпайт дедим. Бул кымбат, мен албайм деген сөзгө мен намыстанып атам да. Эми бир эле өтүктү 70 000ге алдырсам, мен кандай, бул тартипсиздик. Биздин ата энеде андай болгон эмес да. Мен ошондой көрүп атам. А үй бүлөдөн алган тарбия. Алдыра берем алып берип атканда деп нахалданып, наглыйланып анткен жокмун. Мен ошондон десем, мени карап карап турду, өтүктөрдүн баарын карады. Жок, мунун эмеси круглый экен, мунун такасы өтө бийик экен, мунуку өтө мындай экен. Баягы Асымбеков тандап атат. Райкан экөө: «Билбейм, ата, апчем өзү карасынчы», — деп коет. Тиги эле өзү тандайт. Анан айтты: «Райхан, давай кеттик же, Веронага эле айдачы». Кайра баягы Молодая гвардиядан чыгып алып, кайра Ахунбаевага бардык. Мен кыйналып ооруп атам, билдирбей турам. Все таки баягы 70 000дик өтүктү алабыз, ушуну кайра кийчи деди. Кайра кийип, ары бери бастым. «Алабыз», — деди. Унчуккан жокмун. Шарт, тиги киши акчаны санап берип эле алды. Кореянка сатуучу экен, тим эле чыкыйган апапак коробкага салып, тим эле ушинтип туруп берди. Мен чыдабай атам, магазин кыдыра албайм, жатам дедим. Кайра эле айдатты. Анан үйгө барып жатып калдым. Анан эле түнкү саат 1-2 болуп калды. Мен чыдабай калдым, жаным көзүнө көрүнө баштады. «Кагылайын, эмне болдуң сен?» — деди. «Ой, ой, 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 скорый, жо, чакырбагыла скорый». Скорыйден бир айда 30 күн болсо, анан 15 күн больницада жатчу элем да, баягыным кармап атат дедим да мен. Анан дедим, ошенте бердим. Ошондо эме, бул январь айы болуп калды да. Бул кишинин туулган күнү өттү, уже январдын аягы болуп, февралга тамандап калганда мен жанагынтип ооруп баштадым. Анан таң атырдым. Ал күнү алтынчы күн болуп калды. Монтип турам, тынчып калдым бир аз, жаным жаялып. Анан эле дааратканага барайын деп баратсам эле, бирдеңке эле булк деп чыгып кетти. Аяка барып эле, анан үзсөм эле, бир көз көрүндү көзүмө. Ушундай чаңырыкты салдым. Анан эле тиги киши атып эле кирип келди. «Эмне болду?» — Ой, бетимди басып алып: «Көз, көз көрдүм, көз», — деп эле бакырып атам. Шок болуп калдым өзүм деле. Анан эжем чакыртты, дагы бирөөнү чакыртты. Оказывается, боюман түшүптүр. Анан ошонун атын атап, анан кийин көмүп койду. Жаным жаялып калды. Жок, кайра эле түндүн бир убагында баягы оору кайра башталды. Анан жата бердим. Эми баягы боюман түштү, ошонун арты экен да. Ал күн дем алыш күн болуп калды. Мыйылдап эле жата бердим. Анан биринчи күнгө чыдадым. Анан биринчи күнү доктурга УЗИге бардык. УЗИге алып барды. Барсак эле: «Сиздин боюңузда бар», — дейт. Мен УЗИде жатам да. Анан врачты айтам: «А сиз билимиңиз жок экен, жакшы караңыз, көчөт боюман түшүп турса, анан каяктагы боюмда бар болот?» Уюп калган канды билбей бала деп атасың десем, ой, мына жүрөгү дем алып боюңузда турат, билбейт экен деп туруп алып, анан бөлөк УЗИге кеттик. Бул билбейт экен деп атам мен, чыдабай атам өлүп тирилип. Анан үч төрт УЗИге барсак эле, боюңда бар эле дейт. Эң кыйындын баарына бара баштадык, звонить этип эле, эң кыйын жер дегендин баарына. Баары эле боюңузда бар, желание ребенок болсо сактаңыз, болбосо түшкөн атат эле. Ой, түшүп бүткөн, эч жок аякта. Көрсө, менин ошол Асылбегим экен, эгиз экен, эгиздин түгү экен. Анан көрдүңүзбү, мына ушундай бул жашоодо дагы ушундай нерсе болот экен да. Көрсө, бул жерде бөлүнөт экен, двойняшки деп и близнецы деп. Бул двойняшки экен да. Ошондо тигил бирөөсү түшүп калыптыр дагы, анан жанагы Асылбегим калып атпайбы. Анан кой сакташ керек. Мен ыйладым, жок, алдырам. Мен ыйладым, тиги киши сакташ керек дейт. Мен өлүп калам, ушул боюнча түшүп кала берсин дедим мен. Анан десем, кой кагылайын, көрөсүң, аман эсен төрөйсүң, мен муну көрүп койгом, менин өзүмдүн аям бергенде эле бул балаң эркек болот деди баягы киши. Жөн эле мени успокоить этип айтып атат да деп, баягы ыйлап отуруп, баягы бала 3 ай болду. Мен кыйналгандан кыйналып келатам, баягы ыйым токтогон жок, тынчтык жок. Тынчтык жогу кандай, тамакты деле ичип жыргата албайм. Анан баягы киши мени ушундай жалдырап эле, бүктүшүп эле турат мага. Мен айтам, мен өлүп калам, өлүп калам, жалгыз кызым тоголок калат, ушундайында эле муну жок кылыш керек. Ой деп, баягы жакасын кармайт байкуш киши. Анан ошентип бердик, дарыландым, четке кеттик. Ошентип ары жүрдүк, бери жүрдүк, баягы чоңое берди. Мен уже шишип, баягы балам моундай болду, ушундай болду. Анан толготконумду билбейм да, ооруп атканын да билбейм, толготконумду билбейм. Райхан, баягы байкуш Райхан ушу баштан аяк турду да. Анан роддомдун оосуна келет, мен түштүм. Анан толготуп атыптырмын көрсө. Наблюдение врачтын эле алдында турам, врач деле мен. Анан бир палатаны алып алгам, сиңдим карайт мени. Анан баягы чымылдап толгоо берип аткан турбайбы. Анан ой, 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 ой дейм, баягы ошентип барып эле жок болуп кетип атат дейм мен. Карасаңыз, мен ошондо 35, ой, 36 жаштамын, жанагы баламды 36ымда төрөдүм да. Анан кийин: «Ата, тур, кетелик, апчем толготуп атат», — деди. Ой, жок, ай, бул ушинтип туруп эле кете берет, толготкон жокмун деп коем менчи. Анан жок, толготуп атат деди. Ошо 36ымда деле мен, карасаңыз, толготуп атканымды билбептирмин. Ошентип туруп, анан кийин эми баягы Кудай алдында, конечно, балам аман калды, өзүм аман калдым. Анан көрүп алыңыз, анан баланы больницадан чыгарып аткан күнү, анан медэксперт эме, ДНК текшерилип атат, текшергиле дедим мен. Ал ДНКны ким текшерем деди? Эми баягы элде бар да сөз, эми өзүнүн эле балдар, кыздары, бул атамдыкы эмес. Аны мен билбейм да, өзүм ооруп минтип жатсам, оказывается, бул жөн эле сырттан боюнда кылып келип эле, анан эптеп тигиге чалга тийди, жаап койду, тиги жаштыгына кызыкты дегендер сөз өткөн экен да. Аны мен билбейм. Анан өзүм менен алек болуп жүрсөм, укпасам аны. Анан текшерип, давайте, давайте, текшергиле дедим. Менен коркок эметен, ошол жакшы, мен ошону добро бериптирмин, антпегиле деп эмне кылам мен аны. Анан эле баягы балдарынын канынан бирөө дагы жок экен өзүнүн биринчи турмушунда, баары үчүнчү группа, төртүнчү, экинчи группа экен баары. Анан өзүнүн группасынан биринчи группа болуп Асылбектики, өзүнүкү чыкты да, өзүнүкү. Ошондон кийин анан ой деп ураалашып, анан алып барышты Кой Таштагы үйүнө. Карасаң, ачып алып, баарысы чогулуп алып. Дагы эксперт кылышты. Тиги кулагын кара, атамдын эле, кара, мурдун атамдыкы эле мындай дешип, ыраазы болушту. Анан баары отуруп алып, анан ат тандашты, ким кайсы. Эч ким, чужой киши жок, жалаң балдар отуруп алып: «Ата, сиз өз оюңузду айтыңыз», — деди эле. Айтты: «Мен Тазабек койгум келет», — деди эле. Райхан айтты: «Ата, өзүңүз билиңиз, бирок бир ой», — деди. Тазабек десе, бул бала Нарынга барып, Жаксыга барып чоңойбойт, бул Бишкекте калат. Анан мунун окуган балдары, тең туштары Таз, Тазик, Таз деп жаман кличка коюлат, бала арданат, ошону ойлонуңуз, деди. Анан баары тигини айтты, муну айтты. Анан бирок Райхан кайра айтты: «А мүмкүн, апчемдин оюн угалык, апче эне катары анын дагы оюн угалык. Ой, мен жана эле кетке түшүп турам, мен айт, эмнени койсоңор, өзүңөр кое бергиле», — дедим. Мен өзүм кыйналып турам да. Анан ошону менен тиги киши ойлонуп туруп: «Жок, Тазабекти колдобосоңор, адам болгум келет деп бир гана чыгармам оң каарман да өзүммүн, ошол Асылбекти ушуга арнайм», — деп туруп, анан Асылбек койду. Ошону менен Асылбек болуп, өзү азан чакырып койду.